İslam dini iki dünya baktılılığın uadalagan bir din katары özün tanıtkanına karabastан emне үчүn практикада муну көрө албай жатабыз деген суроолор көп берилип келет. Эң эле жөнөкөй тил менен айтканда, кыз келиндер үчүн өздөрү жоолук салынып алып тегинтип жүрөт, же уул балдар үчүн, кишилер үчүн сакал коюп, допу кийип намаз окуган мен моундай жаман ишке аралашты, тигиндей жаман ишке аралашты деп. Негизи мен муну толугу менен туура бир көз караш деп эсептебейт элем. Анткени кандайдыр бир мындай бир статистика жок. Оронгон кыздар жаман болот, оронбогон кыздар жакшы болот, же болбосо сакал коюп намаз окуган кишилер жөнөкөй сакал койбой, намаз окубай жөн эле жүргөн кишиге караганда жаманыраак болот дегендей бир статистика жок. Бирок ушул нерсени дагы айтып өтүш керек. Ислам динин шариат мыйзамдары менен жашагысы келген пенделердин жүрүм турумун, өзүнүн алып жүрүүсүн карап көрө турган болсок, бул бир эле биздин өлкөбүздө эмес, дээрлик жалпы мусулман географиясында кээ бир ишенимдик, ибадаттык негиздерге, принциптерге маани бергенчелик кишилер менен болгон мамилесинде, башка адамдар менен болгон мамилесиндеги кылдаттыкта аны көрсөтпөгөндүгүн дагы моюнга алыш керек. Мунун бир топ себептерин сүйлөшүү мүмкүн, сөз кылуу мүмкүн, бирок бул жерде мен теологиялык мааниде бир себебине токтолуп кетейин. Биз карманган шариатта диндин негизги 5 парзы катары келиме келтирүү, намаз окуу, орозо тутуу, ажыга баруу жана зекет берүү каралган. Бул жерде өзүңүздөр байкагандай, зекет бергенден башкасы жекелик маанидеги ибадаттарды гана камтыйт. Башкача айтканда, коомдук прогресске, коомдук бир өнүгүүгө, адамдар менен адамдардын болгон мамилесин жакшыртууга түздөн түз таасири жок принциптер. А эмне үчүн эки дүйнө бактылуулугун уадалаган исламдын ээси Алла Таала исламдын эң башкы принциптери катары 5-өнүн 4-өсүн ушундай жекелик принциптерди койду экен деген суроо туулушу мүмкүн, туура жана маанилүү бир суроо. Мен мынтип жооп бермекмин. Негизи исламдын негизги принциптери болуп, ушундай 5 парыз белгилене турган болсо, бул түздөн түз Куранга таянганы эң туурасы болмок. Себеби Куран исламдын эң негизги булагы. Ал эми ошол ислам дининин, мусулманчылыктын негизги эң 5 парызы белгиленип атканда, биринчи сөз бул жерде Куранга тийиш керек болчу. Изилдеп мынтип окуп келгенибизде бул жерде айтылган 5 принцип негизи Куранда өз алдынча ар жерде, ар кандай контексттерде келет, айтылат. Маанилүү принциптер, маанилүү парыздар. Бирок бул 5-өө бир мусулман үчүн приоритеттүү, башка принциптерге караганда эң маанилүү, эң алдыңкы принциптер деген жери Куранда жок. Негизи Азирети пайгамбардын бир эле хадисине таянып туруп исламдын 5 парызын белгилеп коюу туура эмес деп эсептейм. Бул Азирети пайгамбардын даават, жакшылыкты жайылтуу, исламдын принциптерин жайылтуудагы бир өзгөчөлүгү, методологиялык өзгөчөлүгү катары гана караш керек. Анткени Азирети пайгамбардын мисалы бир эле учурда силердин эң жакшыңар Куранды үйрөнгөн жана аны башкага үйрөткөндөр деген хадиси бар. Ошол эле учурда силердин эң жакшыңар аялдарыңарга жакшы мамиледе болгонуңар. Ошол эле учурда силердин эң жакшыңар коңшулар менен жакшы мамиледе, алака катышта болгонуңар деген маанидеги хадистер бар. Бул деген сөз Азирети пайгамбар кайсыл жерде кандай кемчилик болсо, эмне жетпей атса, ошону айткан. Жалпылап алганда Азирети пайгамбардын методологиясында жакшы, дурус адам болгонуңар силердин эң жакшыңар дегенде эле маани чыгат. Дал ушундай эле бул исламдын 5 парызы, 5 негизги принципи биз азыр шариятыбызга кабыл алып алган негиздерди эле принциптер. Азирети пайгамбар бул принциптердин, бул негиздерге көп көңүл бурулбай аткан. Буларга мындай жакшы көңүл буруп, муну бир диндин негизи катары тутунбай аткан кандайдыр бир көпчүлүктү, топту, бир аудиторияны көрсө, ошого басым жасаган мааниде муну айткан болушу мүмкүн. Себеби муну каяктан билебиз? Азирети пайгамбар Куран-ы Каримде Курандын принциптерин жайылтуучу бир киши катары Куранга каршы келе турган, туура эмес, Куранга мындай төп келбей кала турган бир принципти айтуусу мүмкүн эмес. Бул деген сөз Куранда эгер тиги биз айткан 5 принциптин башка принциптерден өзгөчөлүгү, огочолугу жок болсо, муну
пайгамбар өзү айтып коюшу мүмкүн эмес. Анда Куранга кайрылса эмне болуш керек эле, исламдын эң негизги принциби эмне болуш керек эле деген суроо туулушу мүмкүн. Бул Курандын эң алгачкы окуу деген принциби болуш керек болчу. Себеби бир мусулман үчүн окуу, үйрөнүү, деңгээлин өстүрүү, аң сезимин өстүрүүдөн дагы улуу, дагы зарыл бир ибадат жок деп ойлойм. Анткени Курандагы Алла Таала бизге сунуштаган бардык парздарды орундатуу үчүн эң эле жакшыларын айта турган болсок, мисалы адамдарга пайда келтирүү, жардам берүү, жакшылыктын жайылтуусуна өбөлгө болуу, салым кошуу, өзүнүн деңгээлин өстүрүү, башкалардын деңгээлин өстүргөнгө жардам берүү, кол кабыш кылуу сыяктуу принциптердин баарын ошол эле учурда кылба, узак тур, жакындашпа деген жаман нерселерден дагы узак туруу үчүн эң башта бир шарт керек. Ал жакшы бир аң сезим, өнүккөн бир аң сезим. Ал эмне менен мүмкүн болот? Окуу менен гана. Темабызга кайтып келе турган болсок, эгерде бүгүн бизде биз тутунган шариаттын негизги принциби келиме келтирүү, намаз окуу, ажыга баруу, орозо тутуу жана зекет берүү эмес, эң эле башта окуу деген принципти биз биринчи орунга исламдын негизги парзы, приоритеттүү парзы катары шариятыбызда көрө алганыбызда, биринчи буйругу окуу деген диний түшүнүктөн жараткан дүйнөсү, жараткан коомчулугу менен алгачкы принциптер, алгачкы парздары келиме келтирүү, орозо тутуу, намаз окуу, ажыга баруу, зекет берүү деген принциптер түзгөн шариаттын диний түшүнүктөн жарата турган дүйнөсү эки башка, экөөнүн ортосунда ат менен төөдөй айырма болмок. Муну менен биз бүгүн калыптанып калган шариятыбыздагы приоритеттүү 5 парзды маанисиз, керексиз деп эсептемекчи эмеспиз. Булардын төртөө жекелик маанидеги ибадаттар, бирок буларга берилген маани, кылдаттык бир мусулмандын башка кишилер менен болгон мамилесинде, күнүмдүк жашоосундагы карманган адептик принциптеринде дагы ошол маанини, ошол кылдаттыкты ага дагы көрсөтө алганыбызда бүгүн мусулман ааламынын абалы алда канча жакшы болмок. Жыйынтыктап айта турган болсок, Курандын негизги буйругу болгон окуу, үйрөн, деңгээлиңди көтөр деген принцип биз карманган шариаттындагы эң алгачкы принциби болууга тийиш. Бул Курандын принцибине, Курандын рухуна эң ылайыктуу бир нерсе болот болчу. Мени укканыңыздар үчүн чоң рахмат. Аман болуңуздар. Көрүшкөнчө.